Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн 30-март 2023-жыл. Азыр үчүнчү бөлүк: жылкылардын, ургачы тайлардын, эркек тайлардын жана семиз бээлердин, бооз бээлердин баасын сиздерге билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, ой пикир жаза кетиңиздер видеонун астына жана бөлүшкөндү унутпаңыздар, туугандар. Мынакей, туугандар, ушул ат 110 000 сомго сатылыптыр. Айгырга алдыңыз да, байке? Үйүр басыптырбы же үйүр баспаган? Жас кабышты го дейм. Кайсыл айылдык экен? Үйрү чыгайын. 110 000 сомго сатылыптыр ушул ат. Айгырлык алдым дейт. Салам алейкум, байке! Бул байтал ургачыбы, эркекпи? Эркек. Канча сурап атасыз? 50 деп. Базар баа бердиби? Баа берип атат, 45 деп. 45ке. Канча болсо берейин дедиңиз? 50 болсо берет. Кайсыл айылдан келдиңиз? Чоңдөп айылы. Чоңдөп айылынан келиптир байкебиз. 50 000 дейт, 45 000 болсо, 45 000ге сурап атыптыр. Телефон номер калтыра аласызбы? Жок. Телефон жокпу? Рахмат, соодаңыз болсун. Кайсы канал? Байке, бул бооз бээ э? Болсо. Байтал го дейм, жаш. Биринчи туут же экинчи? Экинчи. Баасын канча сурап атасыз? 90 000. Базар сурап атабы? Базар баа бердиби? Баа берди. Канча берип атышат? 89. 1000 сом чыкпай атабы? Кошпой атышабы? Эрте эле боозбу? Эрте эле болсо. Болушу 90 000 турбайбы? Кайсыл айылдан келди? Ташты. Телефон номер калтыра аласызбы? Номер калтырайын. Кийин ал номер да жатат. Негизи сатылат болуш керек э, 1000 сом жетпей атса. Сатылат. Соодаңыз болсун, байке. Мына бооз экинчи туут экен, 90 000. Базарда баа ушундай, бооз бээлердин баасы. Жаш бээ экен. Байталдын баасы канча экен? 75 деп атабыз. Боозбу же кысырбы? Кысыр. Кысыр. Базар баа бердиби? 72ге чейин чыкты. 72ге чейин. Берсе, 5 болсо берели деп. Эртең менен сураган го э? Кысыр байтал. Азыр сурап атабы же сураган жокпу? Азыр деле сурап атабыз. 70 канчага? 72ге чейин. 72ге чыгып атат э? Болушу 75 болобу? Болор 75. Өтпөй калса, телефон номер калтыра аласызбы? Калтырабыз. Айтсаңыз. 700 700 63 63 73 03. 73 03. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен. Кысыр байтал. Бул эмне, кулун салып салды беле же? Кысыр эле калды. Накыл эле кысыр калган э. Салам алейкум, байке. Кунанбы жаска же быштыбы? Жаска бышты чыкма. Жигек. Канча деп атасыз баасын? 53 додум. 53 000. Минги. Мингиби? Кайсыл айылдыкы? Телефон номериңизди калтыра аласызбы? 700 99 70 60. 70 60. Базар баа бердиби бүгүн? 45 берди, ар кандай берип атат. 45 берип атат э. Ушул номерге чалып сурасаңар болот экен. 45ке болбойт дейт байке. Салам алейкум, бул жаска кунан э? Жаска кунан. Канча сурап атасыз баасын? 60 сурап атам. 60. Кайсыл айылдан келди? Базар баа берип атабы бүгүн? Базар 58ге сурап. 58ге. Кошулбай атабы, байке? Жаңы бирөө 58. Болушу эле 60 000би? Мунун эмне өнөрлөрү бар эми? Минги эмес, өнөрү деле билбей элек азыр. Үйрөтүлө элекпи? Өзүңүздүкү да? Болушу 60 000 дейт, 58 000ге бербей койдум дейт. Байке, жаска кунан экен, жакшы сындуу. Жакшы кунан, жакшы ат болчу да экен. Үйрөтүп алсаңыздар, мыкты ат болчу да экен, үйрөнө эле экен да. Телефон номер калтыра аласызбы? 706 24 24 24 58. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот. Если өтпөй калса, Эпкин айылында болот э. Рахмат, соодаңыз болсун. Ургачы тайдын баасы канча? 40 000. Кайсыл айылдан келди? Сурап атабы, базар баа бердиби? 38. Болушу 39 000 экен да. Ургаачы тайлардын баасы ушундай, 39 000 сом болушу дейт. Булчу, бул бай? 30. Бул эркек тай 30 000, э? Буга баа берип атышабы? 27. 27ге сурап атышат. Рахмат, байкелер, соодаңыздар болсун. Мына эркек тай, ургаачы тайдын баасы ушундай. Бул кичирээк тай экен. 29 000 сом болсо беребиз дейт. Бул ургаачы тай 39 000ге беребиз дейт. 38 000ге берген жокпуз дейт. Салам алейкум, байке. Атпы бул семиз? Бычпалбы? Айгыр эле. Канча ай байланды эле? 3 ай байланган семиз ат. Баасын канча сурап атасыз? 110 000 сом сурап атыптыр. 3 ай байланган семиз ат экен, мыкты семиз экен бирок. Баасы 110 000 сом. Болуш баасы канча болот, байке? 105 000 болот. Телефон номер калтыра аласызбы? 705. 705 83 83 07. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен, семиз жылкы издегендер болсо. Мыкты семиз экен. Алейкум ассалам. Төрт асы бул. Кызарт. Асы кезинен баштап 4 жыл салдым да айгырга. Өзүн түбү ошо каяктан экенин билбейм, мисалы куман кезинде келген бизге, өзүбүзгө. Кызарттан. Баасын 115 деп атам. Базарга 110 деп атат. Болуш 115. 709 41 99 10. Алмашуу жолдор жок. Нактылай, наличкалай. Сизге да рахмат. Канчага сатасың? 80 000, 70. Баасы канча? Я, байке. 80. Жашычы? Бир асы. Байланды эле. Базар сурадыбы ба? Базар сурадыбы ба? Канчага сурап атат базар? 70ке. Болушу канча болот анан? Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу жолдору жок дейт. Болушу 80 000 дейт ушул ат. Байкебиздин телефон номерине калтыра албайт экен. Салам алейкум, байке. Ургаачы тай бул, э? Канча сурап атасыз? Сатып алдым. Сатып алдыңыз. Канчага алдыңыз? 35. 35 000ге алдыңыз. Жакшы, буйруктуу мал болсун, жакшы тай экен. Байкебиз 35 000 сомго сатып алыптыр ушул тайды. Базардын баасы ушул, байке. 35 000 сом болду. Салам алейкум, досум, бул канча асыят? Эки асы. Эки асы. Үйүргө салынды беле? Канча жыл салынды беле? 2 жыл эле барып келди. 2 жыл. Баасы канча? 160. 160. Кайсыл айылдыкы? Базар сурадыбы бүгүн, баа бердиби? Базар сураган деле жок. Сураган жокпу? Канча болсо берейин дедиңиз? 150 000. Алмашуу жолдору барбы? Башка айгырга же башка малга алмашуу жолдору барбы же жокпу? Накталай. Телефон номериңизди айтыңыз. 0707. 707. 82. 82. 04. 04. 73. 73. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен. Накталай эле сатам, алмашпайм дейт. Балким чалып сүйлөшсөңүздөр алмашып ийиши мүмкүн. Жакшы бийик ат экен. Негизи каяктан келди эле бул? Чүйдөн. Чүйдөн келди эле. Кунан кезиндеби? Бул аттын баасы канча экен? 130. 130. Кайсыл айылдан келди? Жайык. Сурап атабы базар? Канчага сурап атат? 95 000ге сурап аткан ушулбу? 95 000ге сурап атыптыр, э? Канча болсо бермек эле негизи? 100дөн өйдө болсо. 100дөн өйдө болсо, э? Алмашуу жолдору барбы башка айгырга? Наличка элеби? Телефон номер калтыра аласыңарбы? 707 81 34 02. 707 81 34 02. Айгыр издегендер болсо, ушул номерге чалып сурасаңар болот экен. 95 000 сомго бербей атат. Салам алейкум, бул жаска кунандарбы? Экөө тең, э? Наркы тай берген. Наркы тай, бул кунан үйрөткүбү, могу мингиби? Азабы? Канча деп атасыңар баасын? 65, 40 деп атам. 35ке сурап бербей атам. Бул эмне, ургач тайбы? Жок, эркек. Эттүү го, э? 35ке берген жоксузбу? Берген. Канча болсо бересиз? Тайды канчага бересиз болушу? 38. 38. Бунучу? 57 болсо берем. 57. 55ке сурап атат дедиңиз, э? Кайсыл айылдыкы? Телефон номер калтыра аласызбы? 0707. 707. 55. 55. 52. 52 01. Ушул номерге чалып сурасаңар болот экен. Ассалам алейкум, байке, бул атпы же бээби, боозбу, кысырбы? Боз. Бооз, кечирээк го, э? Канча баасы? 85. Канчага сурап атат базар? 80ге сураган жана анан. Айнып атабы? Андан 80ден өйдө эч ким сурабай атабы? Болушу канча, 80ге бересиз го? 82 болсо. 81, 80. Кайсыл айылдан келдиңиз? Телефон номер калтыра аласызбы, жокпу? Рахмат, соолугуңуз болсун. Ушу 80 000ге сурап, кайра айнып коюшту кысыр го деп. Менимче, кечирээк бооз бээ окшойт. Алейкум ассалам. Беш азый. Кызарт, Жаңарык. Жума. Баасы 150, 3 жыл айгырга жүргөн. Улагы бар. Аты коет, жашта ойнойт. Негизи бул кара кужурдан келген ат да. Кайсы команда ойноп жүргөндө Оскар муну? Жок, ошо Каразылга да чыгат. Бияка жаңы. Базар сурап атабыз. 140 берди, берген жокмун. 100 болсо, 150 болсо бермекмин. Болушу 150. Улагы бар. Улагына гарантия, жаштагы ойнойт. Уюруна да гарантия 3 жыл жүрдү. Алмашуу жолдору барбы башка мал? Бар, алмашуу жолдору. Телефон номериңизди айтыңыз. 703 82 42 42. Ушул номерге чалып сурасаңыздар болот экен. Кызарт айылында экен, Жаңарык. Алмашуу жолдору бар дейт. Баасы болушу 150 000 сом дейт. Мынакей, туугандар, ушул эки бычмал ат 100 000 сомдон сатылыптыр. Экөө тең жорго, жүрүшү бар, жакшы. Куйручук мал базарында ушул эки ат 100 000 сомго сатылды. Ушуну менен биздин чыгарылышыбыз соңуна жетти. Биздин каналга.